Кол чабуулар болсун. Анекдот бул. Анекдоттун баары эле меники пошлый болчу да. Жок, пошлый эмес. Эми түзүгүрөөк, бир келдек агайым бир жакшы нерселерин айтып берди эле. Келдек агай? Ниязов агай. Ошонун бир жакшы нерсесин айтып берейин э. Келдибек агай Ош базарга барып, атайы баягы кемпири жөнөткөн окшойт, жумурткалардан алып келди деп, блок блок менен көтөрүп келаткан экен. Анан баягы маршруткага түшүп эле, шапа шупа, анан кийин отура калайын десе, местолор такыр жок экен да. Анан кийин эле баягы бир жашыраак аял отурган экен. «Келдибек агай, келиңиз, мен жумурткаларыңызды кармап турайын», — десе, «Жок, кармабагын, кытыгым келет», — деп коет экен.